Siz bir jolu televizordan erkek uruktug'un ayalının uruksaty menen gana ayaldın jınыстык müçösünün içine emes sırtka çürse bolot dep aytkansız. Bul çында эле ayaldın ukugu je men tуура emes түшүндүмбү? Eger ayaldın ушундай ukugu bar bolsa emне үчүн экенин түшүндүрүп бересизби дейт. Ал туура. Анткени ошол жыныстык мамиледен аял толук рахатын алыш керек. Ошол аял толук рахатын алганга эркек толук аракетин көргөнгө милдеттүү. Өзүңкүн бүтүрүп нары жатып алып тиги чала өлгөн жыландай калып кетсе, кыяматта мойнуң асылат. Сен ойлойсуң, ушу сайгылап койсоң бүтүп калат да, менен бүтпөйт. Пайгамбарыбыз айткан, силер аялдарыңарга мал ашканда ашпагыла деген. Мал чуркап келип аша берет. Жок, силер мукаддимат жөнөткүлө. Өвүшкүлө, сүйлөшкүлө, жакшы сөз айткыла, эртеменден баштап даярдагыла, ушундай болсун, маарага бир жете турган болгула дейт. Аялдардын бели ооруган, башы ооруган, оорусунун 99% ошол сен ходячий аптекадан. Саңа тиешелүү. А ошол аялдын ошондон рахат ала турган себептеринин бири ошол уруктуктун аялдын жатынына түшүүсү. Антен ошол уруктук аялдын жатынына өзүнчө крем болуп, дары болуп, аны айыктырат. Демек аялдын укугу. Сен никелеп алдың, мага менен кошулуп атасыңбы? Ошол уруктук ал укулуу, акылуу. Ал акысын өзү макул деп таштаса гана уруксат аласың, болбосо ала албайсың. Ошону жанагыдай уруктугун ичине киргизбей кое турган башка бир ар кандай курал жарактарды колдон аялдын